Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Бирок дагы эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын туулушу, аты жөнүн кайсы жерден башташты билбей жатам, урматтуу мусулман бир тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын 5-6 сабак өттүк. Араб жарым араб акыбалы, пайгамбар болбостон, төрөлбөстөн мурда акыбалдар жөнүндө. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар жөнүндө сөз сүйлөйүн деген кезде мен жээги көрүнбөгөн бир океандын жээгинде туруп калган, экинчи бир тарабы көрүлбөгөн океанда турган сыяктуу. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Тааланын бир хадиси кудсини угуу үчүн пайгамбарга бир салават айтсаңыздар, ушул тема менен баштасак. Саллаллаху алейхи вассалам. Аллах хадиси кудсиде мындай дейт: «Ва иззати ва жалали, лау салаку илайя кулла сабил». Ва иззати ва жалали. Жалгыздыгыма, улуулугума ант ичем, касам ичем, дейт Аллах. Лау салаку илайя кулла сабил. Бул инсандар мага карай кайсы жол менен жүрбөсүн. Вастафту алайя кулла баб. Кайсы эшиктерди келип такылдатпасын эшик таш деп. Ма кунту афтаху лахумул баб. Аларга эч качан эшик ачпаймын. Хатта яту халфака я Мухаммад. Эй Мухаммад, алар сенин артыңдан келбейинче, дейт. Бейиштин ачкычы ла илаха иллаллах Мухаммадун Расулуллах. Пайгамбардын артынан бармайынча, бииззати ва жалали лау салаку илайя кулла тариq вастафтаху алайя кулла баб ма фатахту лахум хатта яту халфака я Мухаммад. Улуулугума, жалгыздыгыма ант ичем. Алар кайсы жолго түшпөсүн, кайсы эшикти такылдатпасын, сенин артыңдан келмейинче аларга эшикти ачпаймын, дейт Аллах. Урматтуу мусулман бир тууганым, ар бир бала төрөлгөн кезде атасы, бир туугандары сүйүнүп, төрөлүштөн мурда аттандап, балки төрөлгөн кезде барып атын жаздырып, ат коюшат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жетим төрөлдү. Жетимдин атын ким койду? Инналлази сажжала исмаху Аллах фи лаухил махфуз. Чоң атасы Абдул Муталлибтен мурда Аллах Таала пайгамбарыбыздын атын лаухил махфузга Мухаммад деп койгон эле. Пайгамбардын аты исмуху Мухаммад ибн Абдулла, Абдулланын баласы. Абдулла Абдул Мутталибтин баласы. Абдул Мутталиб Хашимдин баласы. Хашим Абдуманафтын баласы. Абдуманаф Кусайдын баласы. Кусай Килабтын баласы. Килаб Мурранын баласы. Мурра Кааптын баласы. Ошентип Хазіреті Исмаил алейхисаламга барат. Исмаил пайгамбарды Абул Араб дейт. Арабтардын атасы ким экен? Ибрахим пайгамбардын баласы Исмаил алейхисаламдан арабтар таркалган. Эне тараптан энеси Амина бинти Вахб. Амина Вахбтын кызы, Вахб Абдуманафтын кызы, Абдуманаф Килабтын кызы, Мурранын, Мурра Килабтын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын 5-, 4 аталары менен булар да биригет. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам төрөлбөстөн мурда кадар, тагдыр кандай болду? Абдул Мутталиб эгер Кудай Таала 10 бала берсе, бирөөсүн Кудай жолунда назыр кылам деп ниет кылып койду. Назыр деген сөз Аллах Тааланын алдында берген сөз. Кудайым буюрса, дипломду жакшы защитатып коргоп алсам, 3 күн орозо кармайм десең, бул сенин мойнуңда милдет. Иншалла, эсен аман айыгып кетсем, Кудай жолунда бир кой алып соёюн назыр десең, мойнуңда милдет. Кудай кааласа, паланчыга жетип калсам десең, жеттиң, ошону бу назыр. Абдул Мутталиб Аллах Таала 10 перзент берсе, бирөөсүн Кудай жолунда курмандык кылам деп койду. Аллах Таала Абдул Мутталибке 10 эркек бала берди. Сөзүнү аткара турган күн келди. Балдардын эң кичинекейи Абдулла. Урматтуу мусулман бир тууган, 10 эркек, төрт кызы болгон. Абдулмуталиптин канча баласы болуптур? 14 перзенти. 10 эркек, төрт кыз. 10 баланын ичинен кимди курмандык кылам? Чүчү кулак тарса, Абдуллага чыкты. Рахип, ошол заманынын даанышманы, акылманы, илимдүүсү: «О Абдулмутталип, балаңды курмандык кылбагын. Меккенин айланасындагы арабтарга бул адат болуп калбасын, үрп салт болуп калбасын». «Эмне кылам, мен Кудайга сөз бергенмин, 10 баламдын бирөөсүн курмандык кыламын дегенмин. Кудайдын астында сөзүмдү аткарам», — деди. «Анда сен Абдулланын атын жаз да, жаныга экинчи 10 төөнүн атын жаз. Чүчү кулак тартасың, төөлөргө чыкса, төөлөрдү курмандык кыл да, Абдулланы калтыр». Тагдырды караң, Абдулмутталип Абдулла менен 10 төө деген жазууду салып, чүчү кулак тартат: Абдулла — 10 төө. Кайра экинчи Абдулла — 20 төө. Кайра Абдулла — 30 төө. 100 төөгө болгондон кийин андан төөлөргө чыгат да, Абдулланы сактап калат. Абдулмутталип 100 төөнү курмандык кылып, Абдулланы тирүү сактап калды. Урматтуу мусулман бир тууган, Абдулланы өлтүрбөйүн, курмандык кылбайын аракет кылды, 100 төө менен сактап калды, туурабы? Бирок, урматтуу мусулман, ажалың келген кезде, чыныгы Аллах Таала чекеңе жазган ажал келген кезде, 100 төө эмес, миллион төө менен да эч кимди сактап кала албайсың. Абдулланын курмандык болбогону Алланын кудурети менен Абдулла Мухаммад алейхисаламдын уругун көтөрүп жүрөт эле. Бул аманатты Аминага өткөзүп бериш керек эле, ал бул дүйнөгө келиш керек эле. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, кийинчерээк Абдулланын ажалы жеткен кезде, Мадина Мунаввара, Бани Наджар, өзүнүн тайкелеринин уруусуна барган кезде, ал 10 төө эмес, 100 төө эмес, 1000 төө менен да сакталган жок, ал каза болду. Ошондуктан өлүмдө мындай эме жок, тааныш билиш деген жок, малакил маут да келип кошомотчулук жок, эй, бул өзүбүздөн экен деген эме жок маселе. Токтоп туруң, кечирип коесуз, аны бүтүрүп алайын деген маселе жок.